бүгін Қырғыз Республикасының Ұлттық статистика комитеті «Статистика бары үчін» темасында ашық эшиктер күнін өткөрдү. Мамлекеттик ишкананын максаты бардык категориялардагы колдонуучуларга статистикалык маалыматты бирдей жеткиликтүү берүү жана алардын ишенимин жогорулатуу болуп эсептелет, дейт Улуттук статистика комитетинин төрагасынын орун басары Азамат Ороспаев. Ал статистикалык маалыматтардын сапатын жогорулатуу жана ыңгайлаштыруу боюнча тийиштүү иштерди жүргүзүп жатканын кошумчалады. Статистиканы таратуу маселеси дагы туруп атат. Бул жалаң гана печатный продукция эмес. Андан чыгары интернетти колдонуп, мобилдик приложениени колдонуп и убагында бул мыйзамдын өзгөрүүсүндө бул таратканда баарына текши бир маалда таралат. Бул мамлекеттик мекемелерден тышкары, массалык маалымат каражаттарынан тышкары бүт колдонуучулар бир убакта график менен кайсы учурда каралган болсо, ошол учурда биздин интернет сайтыбызга да чыгат, мобильный приложенияга да чыгат и кагаз түрүндө баарына таркалат. Ошо элдин баары бир мезгилде бул маалымат алат. Бүгүнкү жыйында статистикалык маалыматтарга ээ болуунун заманбап методдорун айтып бердик, дейт Улуттук статкомдун статистикалык маалыматтарды таратуу бөлүмүнүн башчысы Чынара Турдубаева. Ал StatKG мобилдик тиркемеси бардык колдонуучулар үчүн акысыз жана жеткиликтүү экенин белгиледи. Чынара Турдубаеванын айтымында статком статистикалык маалыматтарды таратуунун заманбап жолдорун издөөдө чоң иштерди жасап жаткан чагы. Нет, мобильное приложение у нас было разработано в 2005. Бизде мобилдик тиркеме 2015 жылы иштелип чыккан. Тиркемедеги маалымат мамлекеттик, официалдык жана англис тилинде жеткиликтүү. Статистикалык маалыматтар таблица жана графикалык вариантта чыгып турат. Информация более 300 социально-экономическим показателям у нас. Үстүбүздөгү жылдын январь-август айындагы орточо эмгек акы 14801 сомду түзгөн, дейт Улуттук статистика комитетинин төрагасынын орун басары Азамат Ороспаев. Анын айтымында эң көп орточо айлык 3300 өйдө. Мындай өлчөмдөгү акчаны финансылык камсыздоо тарабында эмгектенгендер алат. Билим берүү тармагында эмгектенгендердин орточо айлыгы 10000 тегерегинде болсо, саламаттыкты сактоо жаатындагылардыкы 9700 түзөт. Январь-август айындагы ишканалардын жана уюмдардын кызматкерлеринин экономикалык иштин түрлөрү боюнча орточо айлык номиналдык эмгек акысы эң көп болгону бул финансылык камсыздоо, финансылык ортомчулук жана камсыздоо тарабында 33000 өйдө болуп атат. Ылдыйраак жагы бул билим берүү анан саламаттыкты сактоо жагы. Булардыкы билим берүүнүкү 10000 тегерегинде, саламаттыкты сактоону 9700 тегерегинде болуп атат. Аймактар боюнча эң төмөнкү орточо айлык Ош облусунда 9800 сомду түзсө, эң жогорку көрсөткүч Бишкек шаарында 19369 сомду түзгөн. Бул өткөн жылга салыштырмалуу 6.5% өсүү болгонунан кабар берет, дейт Кыргыз Республикасынын Улуттук статистика комитетинин төрагасынын орун басары Азамат Ороспаев. Рыскүл Жайлообай кызы, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.